Бүгүн Бишкек шаарында 1-май райондук сотунда Жогорку кеңештин депутаты Алмамбет Чыкмаматовго, Эсептөө палатасынын мурдагы аудитору Жусуп Иманалиевке жана Кыргызстанда жашаган немис жараны Али Юкселге карата 17 февралда козголгон кылмыш иши боюнча соттук отурум уланды. Так, соответственно, статью 67 Уголовно-процессуального кодекса статья. Шыкмаматовка 2011 жылы Эсеп палатасынын аудитору болуп турганда мекемедеги бир катар жоопту аткаминерлер менен тымызын сүйлөшүп алып, кызматтык куну асатып алуу үчүн жасалма тендер өткөргөнгө катышкан, кызмат абалынан кыянаттык менен пайдаланган деген айып тагылган. Бүгүн соттук процессте тендерный комиссиянын мүчөлөрүнүн бардыгы келип көрсөтмө берди. Чормонов, Алыкулова, Романова деген алар тендердик комиссиянын мүчөлөрү болчу. Бардыгы тең Шыкмаматов тендерге качкан эмес. Тендер өткөн, мыйзамдуу болгон, биз бардыгыбыз биригип ошол акчаны аз сунуш кылган фирманы тандаганбыз. Шыкмаматов тендерге качкан эмес, жана бизден кандайдыр бир өтүнүч келтирип, ошол фирманы колдоп койгула деп, же бир бул тендерге кызыктары бар экендигин айткан эмес. Биз аны тергөөдө да айтканбыз, биз аны азыр да айтып атабыз деп мына тастыктап беришти. Тендер менен сатылып алынды деген Mercedes-Benz E үлгүсүндөгү 5 машиненин арасында депутат Алмамбет Чыкмаматовдун жубайына катталган. Баасы жогорулатылган автоунаа болгону жарыяланган эле. И признаю, я сказал, что вскрытие, я посмотрел, там сумма 3 400 000 с чем-то. Соттук отурумда күбөлөрдүн бири мурунку эсептөө палатасынын жетекчиси Төлөгөн Чормонов Шыкмаматовдун адвокаттарынын суроолоруна жооп берип жатып, суракка алууда протоколду окугам, бирок мага ал убакта кыйын болгон деди. Себеби мурдагы эсептөө палатасынын кызмат адамдарына иш козголуп, кысым кылып турган убак эле деп билдирди. Читал, ну, не было плохо тогда. Ал убакта мага оор болчу протоколду окугам, бирок ал убакта ар кайсы тарабыздан кысымга алынып турган учурубуз эле. Эсептөө палатасынын кызматкерлерине кылмыш иши да козголгон. Иш козголгондо мен да кабылдым. Кангелдиев, Романова, Беделбаев. Должностных лиц счетной палаты. Туда попадал я, там Кангелдиев, Романова, Беделбаев. Депутат Шыкмаматовдун айтымында бүгүнкү сот отурумунда козголгон тергөө кылмыш иши мурунку эсептөө палатасынын жетекчиси Төлөгөн Чормонов берген көрсөтмөнүн негизинде козголгон деп билдирди. Чормонов аппарат жетекчиси болчу, счетный палатанын аппарат жетекчиси болчу. Ал көрсөтмөсүндө айткан, эч кандай тендер өткөн эмес, мен качкан эмесмин, бул фирманы биринчи жолу көрүп атам, Юкселди тааныйм деп. Бүгүн ал Юксел менен 2006-жылдан бери дос болуп катышып жакшы мамиледе жүргөнү далилденди. Бүгүн Юкселдин кызынын Мерседестеги машинесин ошо ремонт кылдырып 1,5 000 $ акчасын Чормонов төлөбөй кеткени далилденди. Бүгүн аны колдо айтып берди. Бүгүн Юксел менен ошол Чормоновдун мамилеси тээ илгертен бери келаткандыгы далилденди. Ал эми тергөөдө Чормонов айткан, мен Юкселди тааныйм деп, бул калпы чыкты. Атамекен партиясы жана Шыкмаматовдун өзү бул ишти саясий куугунтук катары баалап келет. Ал эми кийинки соттук отурум 18 июнга жылдырылды.